8-9 ноябрда түрк тилдүү өлкөлөрдүн 3-чү медиа форуму болуп өттү. Форумга түрк тилдүү мамлекеттердин ассамблеясынын башкы секретары Жандос Асанов келип катышты. Борборубуз Бишкек шаарында болуп өткөн бул иш-чара мындан 2 ай мурда түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу уюмуна башкы секретардын орун басары болуп дайындалган Адахан Мадумаровдун демилгеси менен болду. Баш коногубуз Жандос мырзадан түрк тилдүү өлкөлөрдүн 3-чү медиа форуму мурдагылардан эмне менен айырмаланат деп сураганыбызда ал mındayça cevap verdi. Şimdi ben ilk defa katılıyorum. Daha önce tabii bizim Keneş'in çalışanları ikinci foruma katıldı. Birinci foruma katılmak imkanı bulamadık. Men media forumlarga birinchi жолу катышып жатам. Мурдагыларына келгенге мүмкүнчүлүк болбой калган болчу. Аталган медиа форумдун Кыргызстанда болуп жатканы абдан маанилүү. Анткени баарыбыз белгилегендей, Кыргызстан түрк дүйнөсүнүн чыгышындагы өлкө, ал эми Туркия батышындагы өлкө. Мурдагы жылкы медиа форум Азербайжанда өткөрүлгөн болчу. Ал болсо эң ортодо жайгашкан өлкө. Бүгүнкү медиа форумга Түркменистандан, Өзбекстандан да коноктор келишкен. Азыркы учурда медиа 4-күч болуп жатканы белгилүү. Жана ал коомдун аң сезимине таасир этүү мүмкүнчүлүгүнө ээ. Улуттук аң сезимди ойготуп, элдин улуттук өзгөчөлүктөрүн, улуттун баалуулуктарын билүүгө, аны коргоого тийиш экенине үйрөтүү медианын милдеттеринин бири. Өзүбүз белгилегендей, бүгүнкү күндө батыштын таасиринин астындабыз. Алардын методдорун колдонуп, технологияларын алып жатабыз. Бирок батыштын таасири бизге тиешелүү өзгөчөлүктөргө, улуттук баалуулуктарга терс таасирин да тийгизиши мүмкүн. Буга жол бербешибиз керек, деди өз сөзүндө Жандос мырза. Бүгүнкү күндө кандай адам алдыңкы катарда болот деген сурообузга баш секретар мындайча ой бөлүштү. Tabii enformasyon konusunda. Албетте информациядан артта калбаш керек. Аны бизге медиа таратат. Алардын эң негизги функциясы да ушул. Ага катар медиа калкка билим бериши керек. Аларга жаккан, кызыгууну жарата турган жана да белгилүү эрежелерге таянган маалымат берүүгө тийиш. Келечекте бул темада пландарыбыз көп. Мындай чогулууларды, форумдарды өткөрүүнү улантабыз. Кезектеги форум Кипрде болмокчу. Бул жакта талкууланган темалардын уландысы ошол жактан улантылат. Belirli ahlak kurallarına göre davranmalı. Zaten onlar burada şimdi tartışılacak. Жандос мырза форум өткөргөндөн бир күн мурда Маданият жана билим министрлери менен жолугушуп, ушул тармактарда көмөктөшүп иш алып баруу жөнүндө келишим пландарын жөнгө салган. Медиа кызматчылары тарабынан иштегенине көп убакыт өтпөй, ушундай олуттуу иш-чараны өткөргөн Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке чоң ыраазычылыгыбызды билдирмекпиз. Үмүт Мукамбетова, Каялбек Тойчиев, Кабарлар KG сайтына.